Кутмандуу күнүңүздөр менен, кыргызстандыктар! Салык кызматы эскертет: чек талап кылып, байге утуп ал. Укмуштуудай белгилүү лотереясынын утуштарынын башталышына аз гана убакыт калды. 26-июнда салык кызматынын Facebook жана YouTube расмий баракчаларында саат 2де түз эфирде лотереябыздын баалуу байгелеринин утуштарын баштайбыз. Утуш оюндары 26-июндан баштап 30-июнга чейин өтөт. Күн сайын биз 234 баалуу байгени ойнотобуз. Алар: 100 смартфон, 100 айфон, 30 ноутбук жана Dyson маркасындагы төрт стайлер. Баардыгы биригип 5 күндүн ичинде 1170 баалуу байге ойнотулат. Ал эми биздин баш байгелерибиз өз ээлерин 1-июлда табышат. Бул күнү биз 10 электромобиль жана үч жолдомо ойнотобуз. Андан тышкары көрүүчүлөрдү башка дагы көптөгөн белектер күтүүдө. Бул утуш оюну борбор шаарыбыздын Ала Тоо аянтында өтөт. Эгер сиз дагы деле чек талап кылып, байге утуп ал лотереясына катыша элек болсоңуз, убакытты текке кетирбеңиз. Азыркыдан баштап салык чек тиркемесин көчүрүңүз дагы, ар бир сатып алууда алган кассалык чектин бетиндеги QR кодду сканерден өткүзүңүз. Ийгилик каалайбыз!